Таджикистанда камакка алынган Баткенден 5 тургунун алып келүү аракети көрүлүүдө. Аларга чек араны мыйзамсыз кесип өткөн деген кинеэ коюлуп жатыптыр. Жакындары бүгүн митингге чыгышты. Эпидкырдаалдын дагы курчуп кетүү коркунучу жаралууда. Өкмөт бейтапканаларда кошумча орундарды даярдап, тиешелүү министрликке чукул план иштеп чыгуу тапшырмасын койду. Кагазда башка, иш жүзүндө башка жумуш. Чет өлкөгө акча табам деп кетип, кыйынчылыкка кабылган мигранттар жардам сурап кайрылышууда. Алар эмгек келишиминде көрсөтүлгөн шарттары теңирден тескери чыкканын айтышууда. Бишкекте шаардык кеңештин айрым депутаттары жол кирени кымбаттатуу аракетин көрө башташты. Бул жаатта 3 демилгелүү топтон сунуш түшкөнү белгилүү болду. Саламатсыздарбы. Эфирден ТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Таджикстанда кармалып турган Баткендин 5 тургуну бошотуу аракеттери көрүлүүдө. Бул тууралуу өкмөттүн аталган аймактагы ыйгарым укук өкүлү Өмүрбек Субаналиев бүгүн алардын жакындары менен жолугушуп жатып билдирди. Ал Таджикстанга укук коргоо өкүлдөрүнүн коштоосунда барып, кармалгандардан кабар ала турганын да айтты. Кошуна өлкөнүн мал базарына кеткендер Таджикстандын Согди областынын Кистакоз аймагынан чек араны мыйзамсыз кесип өтүү беренеси боюнча айыпталып кармалышкан. Аларга мыйзамдуу өткөрмө бекетинен өткөн эмес деген күнөө коюлуп жатыптыр. Теманы Рахат Жаныбеков улантат. Дагы ушундай бир поворот бар экен, жаштык айдыга кирип кетет экен. Ошого бир знак деле коюп койсо, жаштык айлы деп эле ушундай. Бир жумадан бери Таджикстанда кармалып турган кыргызстандыктардын жакындары бүгүн эртең менен Баткен областынын администрациясынын имаратынын алдына чогулушту. Алар коңшу өлкөдө белгисиз себептер менен кармалып жаткан тургундарды алып келүү талабы менен чыгышкан. Айтымдарында алардын туугандары мал базарга кеткен боюнча артка кайтып келиш элек. Алардан эч кандай маалымат жок болуп жаткандыктан кошуна өлкөдө барымтада экен деген такталбаган маалыматтар да тарап кеткен. Нааразычылык акциясына чыккандарды өкмөттүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Өмүрбек Субаналиев кабыл алды. Февраль күнү биздин үкөбүз Раяшкабыз арка базарга барып, ошол жерде тажиктардын колуна түшкөн, кандай формада колго түшүшкөн, чек араны кесип өткөнбү же башка, бизге караңгы болуп атат. Ошол күндөн бери биз чуркап жүрөбүз. Вроде бардыгы менен сүйлөштүк, өкүлдөрүн башка иштешип жатат. Бирок ошол иштин натыйжасын биз көрбөдүк, балдар жатышат да. Өмүрбек Субаналиев коңшу мамлекеттин укук коргоо органдары Кыргызстандын жарандарын барымтага алып турат деген маалымат чындыкка дал келбей турганын билдирди. Маалыматтарга караганда Баткен районунун 3 тургуну, Кадамжай районунун 2 тургуну Таджикстандын мал базарына барып, Лейлек районунун жаңы жер айыл аймагы аркылуу кайтып келатканда Согди областынын Кистакуз аймагынан чек араны мыйзамсыз кесип өткөндө айыпталып кармалышкан. Аларга мыйзамдуу өткөрмө бекетинен өткөн эмес деген кине коюлуп жатыптыр. Соцсеттерге тарап кетпедиби? 22 кишини тажиктер барымтага алыптыр, тигинтип атышыптыр деген бунун баардыгы фейк болбогон сөз. Бизди жана сиздердин уулдарыңызды үчөө кармалган. Азыр ошол жакта биздин спецслужбалар баардыгы сүйлөштү. Алардын баардыгын жанагындай незаконный пересечение границы деп кармашыптыр. Ошондой эле Өмүрбек Субаналиев эл менен жолугушууда бийлик органдары коңшу өлкөнүн тиешелүү кызматкерлери менен телефон аркылуу сүйлөшүп, кармалган жарандарды мыйзам чегинде Кыргызстанга кайтарууга аракет көрүп жатканын айтты. Коңшу өлкөгө укук коргоо органдарынын коштоосунда барып, ал жакта түрмөдө отургандардан кабыл аларын да кошумчалады. Мындан тышкары кармалган жарандардын ата энеси Таджикстанга барып, алардын абалынан кабар алып келүүсүнө шарт түзүлөрүн да кошумчалады. Ушу 5 жаран Таджикстан границасынан өтүп кетти деп атат да, мукакке эмеде кылып туруп. Ушу өтүп кетишиге кимдер күнөөлүү дейм да? Кимдер бийлик күнөөлүүбү? Же бул өтүп кеткен балдар өздөрү күнөөлүүбү? Кыргыз айылга бурулуп кеткен жерге эч кандай знакты кое берген жок. Демек жөн мына ушу жарандар азыр түрмөдө жатып атат да, туурабы? Анан кийин буларга дагы 300 миңден штраф салып атат. Ал эми действительно көп эле адамга это недоступная сумма, кече өзүңүз айткандай недоступная сумма да. Ошо бул эми буларга салынган штрафты ким төлөп берет? Биз азыр айтып атпайбы эле, ата энесин алып биздин представительдер барып ошол жерден эгүүч структуранын балдары дагы чогуу барып ошол жерден сүйлөшүп келет. Бүгүн Кыргызстандын улуттук коопсуздук комитети да коңшу өлкөдө кармалгандар тууралуу кенен маалымат берди. Анда Кыргызстандын 5 жараны Таджикстандын аймагынан мыйзамсыз түрдө металл жана мал ташып кетүүгө аракет кылышканы айтылат.
Кыргызстандын 5 жараны, Тажикстандын аймагынан мыйзамсыз түрдө 900 килограмм металл, 2 баш бодо жана 3 баш майда малды ташып кетүүгө аракет кылып жаткан маалда Тажикстандын күч түзүмдөрү тарабынан кармалышкан. Бул жарандарга карата Тажикстандын күч түзүмдөрү тарабынан тергөө иш-чаралары жүргүзүлүп жатат. Кармалган жарандарды Кыргызстанга кайтаруу боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдө. Учурда мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесиндеги абал азырынча туруктуу деп мүнөздөгө болот. Эл менен жолугушуу учурунда облас жетекчиси Өмүрбек Субаналиев ар кандай себептер менен Тажикстандын аймагында кармалган жарандар ал өлкөнүн мыйзамынын алкагында жооп бере турганын кошумчалады. Тактап айтканда, акчалай айыпка жыгылышы ыктымал. Мисалы, Кыргызстанда чек араны мыйзамсыз бузуп өткөндөргө айыппулдун өлчөмү 220-300 миң сомду түзөт. Кыргыз Республикасынын кайтаруудагы мамлекеттик чек арасынан мыйзамсыз өтүү, 4-чү категориядагы түзөтүү жумуштарына, же 5-чү категориядагы айып 220 миң сомдон 260 миң сомго чейинки, же 1-чү категориядагы эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Чек ара кызматын өтөп жаткан адамга карата өмүргө жана ден соолукка коркунуч келтирбеген зомбулукту колдонуу же аны колдоном деп коркутуу менен жасалган ошол эле жосун. 6-чү категориядагы айып салыгы 260 миң сомдон 300 миң сомго чейинки, же 2-чү категориядагы эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Эскертүү, ушул беренинин күчү чет өлкөлүк жарандардын же жарандыгы жок адамдардын баш калкалоо укугун пайдалануу үчүн келген учурларына колдонулбайт. Жазык кодексиндеги дал ушул беренени бузган тажикстандык жарандар өткөн жылы Кыргызстанга 7 миллион сомго жакын айып пул төлөгөнү белгилүү болду. Бүгүнкү күндө 11 жаран Тажикстанда берди, бизде кармалып турушат жанагы эмелер боюнча незаконный переход и аларды жана контрабандный жумуштары менен деп иш жүргүзүлүп атат. Эми бизден кийин Тажикстандагы мындай мыйзам кабыл алышкан. Аларда дагы ушундай эле зеркальный мындай мыйзам иштеп баштады. Бүгүнкү күнгө чейин ошондо 5 жаран кармалыптыр бизде. Аларды дагы биз алар менен сүйлөшсөк, алар дагы бизге окшоп эле мыйзам чегинде иштеп атабыз дейт. Өкмөттүн областтагы өкүлчүлүгү белгилегендей, Баткенден Тажикстандын аймагына өтүү үчүн 3 негизги мыйзамдуу чек ара өткөрмө бекети бар. Алар Лейлек районундагы Кулуңду жана Кайрагач, Баткен районундагы Кызыл Бел посттору. Башка аймактан өтүү мыйзам бузуу болуп эсептелет. Ошону менен бирге чек аралаш аймактардагы жашоочулардын атайын белгиленген транзит жолдордон өтүүсү каралган. Ал Баткен районунун Көкташ, Таш Тумшук, Аксай жана Тажикстандын Исфара Варух жолдору. Рахажаныбекова, Владимир Кубалдиев, НТС. Жогорку Кеңештин депутаты Гүлнара Клара Самат Кыргызстандын Россиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгонун мамлекет жетекчисинин аппаратынан билдиришти. Гүлнара Клара Самат 2007 жылы борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы болуп эмгектенген. Ошол жылы өткөн мөөнөтүнөн мурда парламенттик шайлоодон кийин президент Курманбек Бакиев жана анын баласы Максимден ыдык көргөнүн ачык айтып чыккан. Көп өтпөй Россияга кетип, бир топ жыл бою ошол жакта жашап жүргөн. 2 жыл мурда парламентке Атамекен фракциясынан депутат болуп келген. Чет өлкөгө акча табам деп кетип, кыйынчылыкка кабылган мигранттар жардам сурап кайрылышты. Алар эмгек келишимде көрсөтүлгөн шарттары таптакыр башкача чыкканын айтышууда. Маалыматка ылайык, Кыргызстандын 40 жараны ишке орноштуруучу фирма аркылуу Москва шаарына барышкан. Ал жакта алдын ала түзүлгөн келишимде көрсөтүлгөн бөлүктөр таптакыр өзгөрүп кеткенин билишип, иштен баш тартышыптыр. Ал эми мигранттарды жөнөткөн фирма өкүлдөрү болсо, алардын үстүнөн доорасы түшпөгөнүн билдирүүдө. Окуянын чоо жайын миграция кызматы териштире баштады. Тараптардын пикирин Дастан Жолдошев угуп келди. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Мен бул видеого чейин кайрылуумдун себеби. Бул видео кайрылуу 3 күн мурда Москва шаарынан тартылып алынган. Анда чет өлкөгө иштемдеп барган 40 адам эмгек келишими туура эмес түзүлүп калгандыгын айтып, нааразычылыгын билдирүүдө. Айтымдарында алардын бардыгы жеке фирмалар аркылуу иштегени барып, бирок документте жазылгандар аткарылбарын билишкен. Анткени келишим боюнча 40 адамдын бардыгы Москва шаарына иштейбиз деп кетиптир. Бирок Шереметьево аэропортунан тосуп алган иш берүүчү фирманын өкүлү барган адамдарды 3 топко бөлүп, ар кайсы даректерге алып кете турган болгон. Бирок келишимде бул көрсөтүлбөгөндүктөн мигранттар андан баш тартып. Жатакана бекер, тамагасы бир адам 500 рубльга тамак ичсе 150 рубльден жумуш кылган адам төлөйт, 150 рубльден жумуш берген адам төлөйт депчи. Бирок ал долбоорду мен ошол өкүлүнө көрсөткөнүмдө өкүлү айтты. Бул долбоор силердин долбоорума
күкүт саат усуна эле жарайт депчи. Анан мен айттым, эмнеге анда бул долбоордун астында силердин фирмалардын матрисин печати турат. Эгерде жарабаса. Учурда башкалкалар жери жок 40 адам мекендештердин жардамы менен жатаканада күн кечирип жатыптыр. Арасында тааныштарына кетип отуруп жарымынан аз эле калган. Алар дагы тамак ашы жок ачка отургандарын айтышууда. Жанагы кой жиктегенде эле чамадан сумкалары менен туу эле 4 саат подолжуп алтарды. Ачка, мишип калышкан. Анан мен баары тең ойлошту да, жакшы условиядагы жатаканага алтаратын мейманканага депчи. Бирок барганыбызда жердин түбүндө мындайча айтканда эч ким жашабай турган жерде бир кичинекей жер үйгө алып кирди. Ичи муздак, условиялары жок. Ушул жерге жатып эс алгыла депчи. Анан мен балдар бүт баары жинденип чыкты. Бул эмне бизде шылуундап атканы? Бүгүн аты аталган фирма өкүлдөрү менен миграция кызматы жолугуп бул маселени талкуулашты. Ага видео байланыш аркылуу Россиядагы иш менен камсыздоочу фирманын өкүлү дагы катышты. Айтымдарында 40 адамдын жолуна, жатаканасына деп иш берүүчүлөр тарабынан 2 миллион рубльдан ашык акча коротулуптур. Ошондой эле келишимдеги көрсөтүлгөн убадалар дагы өзгөртүлгөн эмес дешет. Те люди с нашей стороны, которые встречали. Аэропорттон тосуп алган адам көп маалыматты биле бербейт. Эмгек келишимин ал жерден талкуулоо дагы туура эмес. Ишке орношом деп келип жаткан адамдар эмне себептен бизге кеңсебизге кайрылган жок. Алар ошол аэропорттон эле баш тартып иштебейбиз деп кете беришиптир. Эми бул тууралуу Кыргызстандын өкүлчүлүгү чара көрүп бир пикирге келебиз деген ойдомун. Балдар ошо жумушка бараткан адам менен келишим түзүлөт. Андан кийин ошо түзмө-түз ошол жакта жумушка алып аткан ишкана менен келишим түзүлөт. Ал жерде деле тиешелүү эмгек инспекциясы бар, миграционный службасы бар. Ошолор келип акты түзүп туура булардын эмеси туура экенин бир акты болсо да ушул жерден далилдүү болмокту. Анан ошол жерден аэропорттон болуп кеткен эле келишпестик. Мамлекеттик миграция кызматы болсо видео кайрылуу жасаган адамдар тарабынан азырынча доо арызы түшпөгөнүн билдирди. Ал эми аларды жөнөткөн фирма болсо былтыр эле ачылып декабрь айында лицензия берилип иштей баштаптыр. Уруксат кагазы алыш үчүн биздин борборго кайрылыш керек. Ал жерде эң негизги талаптардын бири бул чет мамлекеттик өнүктөшү менен келишими болуш керек. Чет мамлекеттик жарандарды алып келүү боюнча өзүнүн мамлекетин иштетүү боюнча. Анын менен бирге 175-чи токтомдо өкмөттүн токтомунда бул уруксат берүү боюнча тартиби бекитилген. Ошол токтомдун негизинде биз иште алып барабыз. Ал эми миграция кызматынын Россиядагы өкүлчүлүгү менен байланышканыбызда тараптар ортосундагы сүйлөшүүлөр жүрүп жаткандыгы белгилүү болду. Айтымдарда мигранттардын жашаган жерине тамак ашы жеткирилип кабар алып кетишкен. Трудовые договора будут заключены. Бул эмгек келишими сүйлөшүүлөрдүн негизинде кайрадан түзүлмө болду. Ошондой эле Кыргызстандан чет өлкөгө иштейм деп кетип жаткан адамдарга дагы кайрылат элем. Эгер силер эмгек келишимин негизинде кетип жатсаңар, анда мамлекеттик миграция кызматына кайрылып, ал фирмалар тууралуу кененирээк маалымат алып алышыңар керек. Миграция кызматынын маалыматы боюнча өлкөдө 100 жакын жеке фирма 18 өлкө менен кызматташып эмгек мигранттарын келишимдин негизинде жөнөтүп турат. Мисалы 2019 жылы 7,5 миң адам ушул ишканалар аркылуу чет өлкөгө иштегени кетсе, 2020 жылы пандемия кесепетине байланыштуу бул көрсөткүч 200 адамга дагы жетпей калган. Дастан Жолдошев, Акзат Тилеев, НТС. Америка Кошмо Штаттары Кыргызстанда коррупцияга айтылып, АКШ-га качып кеткен мурдагы аткаминерлерди кайтарып бере баштайбы? Бул жааттагы сунушту УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев берди. 2 күн мурда АКШ бийлиги Кыргызстандагы элчилиги аркылуу кайрылуу таратып, анда мурдагы базачы Райым Матраимовдун кылмыштуу кирешелерди адалдуу айыбы менен камак алынышын кубаттай турганын билдирген. Ошондой эле өлкөдөн уурдалып кеткен мүлктөрү аныкталса, кайтарып берүү жаатында иш алып барыла тургандыгы кошумчаланган. Ал арада Кыргызстан ушул эле сценарий менен коррупция боюнча айтылып, бирок АКШ-да качып жүргөн аткаминерлерди кайтарып берүүгө үндөдү. Кененирээк Нурзада Сыдыкбекованын материалында. Матаевка боштондук! Матаевка боштондук!
Кымышту кирешелерді адалдаштыруға шектеліп, 2 айға қама қалынған Раим Матраимовтың бөгөт чарасын өзгөрті ойынша доу арыз келіп түшелек. Бұл туралы Бишкек шардық сотынан қабарлашты. Бұға чейін 2 сатқа мердің жақты очыларының бірі 1-ші май райондық сотының 2 айға қама қалу бүтіміне мақыл болбой 5 күн ішінде жоғарқы инстанцияға қайырыла тұрғанын білдірген. Белгілі болғандай, бұл жолы Раим Матраимов тергеу менен қызматташа албайды. Анткени мыйзамда кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу беренеси боюнча айыпталгандарга мындай мүмкүнчүлүк каралган эмес. Азырынча 2 сатка мнерге карата козголгон бул кылмыш ишинин алкагында дагы кимдер суракка чакырылары жана кылмыштуу киреше кандай жол менен легалдаштырылганы тууралуу расмий маалымат берилет элек. Учурда УКМК тарабынан иликтөө иштери уланууда. Ал арада учурунда Түркияда киши колдо болгон кытайлык ишкер Айеркен Саймайтиге байланышкан маалыматтарды териштирген депутаттык комиссиянын мүчөлөрүнүн жоопко тартылышын талап кылгандар чыга баштады. Анткени Азаттык медианын 2019 жылдын май айында жарыялаган журналисттик иликтөөсүндө кытайлык бизнесмен Айеркен Саймайти 5 жыл ичинде Кыргызстандан 700 миллион долларга чукул акча чыгарылганын, буга бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Раим Матраимовдун тиешеси болгонун айтып берген. Муну 7 ай териштирген депутаттык комиссия сөз болгон акчалар Матраимовтардык эмес, Карасу жана Абу Сахи базарларынын жеке ишкерлерине таандык деген бүтүмгө келген. Далил бар болуп атат. Эмне үчүн ошо жогорку кеңештин депутаттары аягына чыккан эмес? Ошол эле кесипкөйлөрдү, профессионалдарды, эксперттерди тарткан эмес. Ийне жүнө чейин иликтеген эмес. Ошол эле керек болсо деген ошол азаттыкка бирөөнү жиберип туруп, Прагага жиберип туруп, далилдерди алып келиш керек болчу, керек болсо ошо даана так болуш үчүнчү. Анан үстүртөдөн карап коюшкан, эми мына результаты мындай болуп атат. Бул депутаттар дагы экинчи жолу ушундай кылбаш үчүн бир экөөнү жоопко тартса жакшы эле болмок. 2020 жылы жайында Айеркен Саймайтиге байланыштуу маалыматтарды иликтеп чыккан депутаттык комиссиянын корутундусун жактырып, аны 71 элекүлү колдоп бергендиктен алар дагы моралдык жоопкерчилигин сезип, жогорку кеңештин 6-чы чакырылышы өзүн өзү таркатышы керек деген пикирлер айтылууда. Бирок комиссиянын бүтүмүнө макул деген добушун бергендер буга макул эмес. Негизи эле азыр эме деп маселе көтөрүлүп атпайбы? Жоопкерчилигин караш керек ошол депутаттык комиссияны депчи. Туура эмес, ушул комиссиянын жоопкерчилигин карайбы? Туура эмес дейсизби? Эмнеге? Раим Матраимовго карата кылмыш ишин козгоого жетиштүү далилдер топтолгонуна карабастан, аны жоопкерчиликке тартууга жогорку кеңештин депутаттарынан тышкары ошол кездеги бийлик дагы кызыктар болгон эмес, дейт эл өкүлү Мурадыл Мадеминов. Ал кезде фактыларды талап кылуу менен чектелген экс-президент Сооронбай Жээнбековго дагы суроолор узатылышы керек дешет депутаттар. Таможнядагы эң ири коррупциялык схемаларга ошонун башында турган Раим Матраимовдун пайда болушуна андан кийинки президенттер Атамбаев менен Жээнбеков күнөлүү. Ошол мен 2016 жылы ошол маселени биринчи озвучивать эткенимде залда мен ошондо премьер-министр Сооронбай Жээнбековго кайрылгам. Сиз эгер ушул таможняда коррупциялык схеманы тазалап ушул жерде күнөөкөрлөрдүн жазасыны мыйзам ченемдүү бербесеңиз, мен ошондо айтып турам, тогда грош сена итогам дух революции деп айткам. 2 күн мурда АКШ бийлиги Кыргызстандагы элчилиги аркылуу кайрылуу таратып, мурдагы бажычы Раим Матраимовдун коррупция жана кылмыштуу кирешелерди адалдоо айыбы менен кайрадан камакка алынышын колдой турганын билдирген. Ошондой эле Кыргызстандын күч органдары менен биргеликте өлкөдөн уурдалып кеткен мүлктөр аныкталып, алар далилденсе кайтарып берүү үчүн иш алып барууга даяр экенин кошумчалаган. Бул боюнча УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев дагы жергиликтүү телеканалдардын бирине пикирин билдирип, АКШ бийлигине жоо узаткан. Анда Америка Кошмо Штаттары чындап эле жемкорлукка каршы күрөшүү аракеттерин колдошсо, анда коррупция боюнча айыпталып соттолгон экс-депутат Аскарбек Шадиевди жана башка качып жүргөн атка минерлерди кайтарып берүүгө чакырган. Экинчиден, энергия сектору боюнча бүгүн ар бир Аскарбек Шадиевтен тышкары учурда бир катар мурдагы атка минерлер АКШ-да жашынып жүрүшөт. Миңден ашуун административдик иштерди жок кылып, пара алууга тиешеси бар делген Бишкек шаарына караштуу Октябрь райондук сотунун судьясы Эрнис Чоткараев дагы ушул өлкөдө баш калкалып келери айтылууда. Туруктуу коррупциялык схема түзгөн деп айыпталган мурдагы каттоо кызматкери Насирбек Алмаматов да АКШ-га чыгып кеткени айтылган. Ага Интерпол аркылуу издөө жарыяланган, бирок кармала элек. Бул жерде сүйлөшүүлөр болуш керек.
биринчиден биздин мамлекеттин тараптан запростор болуш керек. Запростор болсо, анда сөзсүз сүйлөшүүлөр башталып, ошондо жыйынтыкты карасак болот. Мисалы, ошол эле Евгений Гуреевич боюнча бизде сүйлөшүүлөр болуп, бизге мына 4 миллион доллар АКШ-дан келген. Ушундай сүйлөшүүлөрдү өткөрө берсе болот. Башкы прокуратура кайрылыш керек же президент дипломатиялык канал менен кайрылса болот. Башка өлкөлөргө качып кеткен экс аткаминерлерди ал жактын укук коргоо органдарынын жардам менен Кыргызстанга алып келген учурлар бар. Алса кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланган жана мамлекетке ири өлчөмдө зыян келтирген деп айыпталып, издөө жарыяланган бажы кызматтын мурдагы төрагасы Адамкул Жунусов Баку шаарынан Интерпол аркылуу кармалып, Фин полициянын кызматкерлери тарабынан Кыргызстанга жеткирилген. Коррупция боюнча сырттан айыпталган мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кеңешчиси болуп иштеген Икрамжан Илмиянов болсо, Россиянын федералдык коопсуздук кызматынын жардамы менен Татарстанда жүргөн жеринен кармалып, Бишкекке алып келинген. Нурзада Сыдыкбекова, Диас Сакимбаев, НТС. Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү азайып, 9 миллиард 897 миллион куб метрди түзүп калды. Бул тууралуу электр станциялары ишканасынан кабарлашты. Былтыр ушул күнү көрсөткүч 13 миллиардга чукулдап турган. Ошол убактагы өкмөт бул көрүнүш аба ырайына байланыштуу экенин жана суу сактагычтарда суу аз топтолгонун, бул алдын ала божомолдонгонун маалымдаган. Октябрда өлкөдө бийлик алмашкандан кийин өкмөт өкүлдөрү кыш мезгилинде электр энергиясын үнөмдүү пайдаланууга чакырган. Болбосо чыңалуунун алдын алуу жана энергетикалык инфраструктураларды сактап калуу максатында маал-маалы менен өчүрүүлөргө бара турганын билдиришкен. Ошондой эле Токтогул суу сактагычындагы суунун аздыгына байланыштуу өкмөт күз кыш айларында коңшу Казакстандан кошумча электр энергиясын сатып алууда. Ошондой эле бул маселе бүгүн Жогорку Кеңеште да көтөрүлүп, анда Улуттук энергия холдинг ачык акционердик коомунун жетекчиси Бакыт Сыдыков Токтогул ГЭСинде суунун көлөмү 2022 жылы 5,5 миллиард куб метрге чейин азайып кетиши мүмкүн экенин айтты. Бул учурда гидроэлектр борбору иштен чыгып, токтоп да калышы толук мүмкүн. Маловодие процессы канча жылга прогноз болот азыр? Эмки жыл, 22 жыл бул маловодный циклдын пигине жетет. То есть наоборот, нижней точкасына жетет. 22 жыл бул эң маловодный период. Биз еще чыга элекпиз. Эмки жылы уже... Карасаңыз, Бакыт Сыдыков, мондай абдан бир маселе барда сиздечи. Биз айтып атабыз, эмки жылды баштайбыз 10 миллиарддын тегерегинде, да? Азыр апрель айында канча менен жабабыз? Апрель айы менен негизи токтом боюнча биз 9-7 менен 9 миллиард 700 миллион менен чыгышыбыз керек болчу. Бирок ушу суунун келишине байланыштуу, андан сырткары ошо потреблениянын көбөйүшүнө байланыштуу биздин божомолубуз 8,5 миллиард. Өзү допустимая норма без угрозы для турбин Токтогульский гестегичи канча? 5,5 миллиардка жеткенде станцияны толугу менен токтотушубуз керек. Анткени кавитация деген башталат, угроза разрушения лопастей, ненормальный режим. В общем, 5,5 миллиардка биз жеткирбешибиз керек. Негизи оптимальный режим считается 9,5 миллиардовтан биз. То есть мы уже на следующий год, уже 1 апреля мы уже автоматически попадаем в режим повышенной опасности, да? Да, турайтас. Бишкек Ош жолунда оор жүк ташуучу унааларга убактылуу чектөө киргизилди. Бул тууралуу транспорт, архитектура жана коммуникациялар министрлигинен кабарлашты. Ага ылайык, жол тыгындардын алдын алуу максатында магистралдын эки тарабына Сосновка жана Арал жол бекеттеринде оор жүк ташуучу унаалардын кыймылына маал-маал менен чектөө киргизилүүдө. Эске салса, кече Бишкек Ош жолунун 124 чакырымында жол тайгак тартып, анын кесепетинен жолдо унаа тыгыны пайда болгон. Буга нааразы болгон айдоочулар менен жүргүнчүлөр соц тармактарга видеолорду жүктөп, анда трассага кум чачылбай жатканын айтышкан. Көп өтпөй эле тиешелүү министрликтин жол эксплуатациялоо башкармасынын жумушчулары жолду кардан тазалап, кум чачышкан. Ошондой эле министрлик кардан төө ашуу, ала бел, көк бел, өтмөк жана чапчыма ашууларында жол тыгыны пайда болушу ыктымалдыгын эскертип, унаалардын ортосундагы аралык кеминде 500 метр болуусун эскертүүдө. Бишкек шаарында жол кире акысын 3 сомдон 5 сомго чейин көтөрүү аракети көрүлүп жатабы.
Буга чейин кала бийлиги атайын токтом иштеп чыгып, аны шаардык депутаттары кабыл алганы жатканы тууралуу маалымат тараган. Бирок муну шаардык кеңештин төрагасы төгүндөдү. Ошол эле учурда жүргүнчүлөрдү ташуучулар ассоциациясы тарифке байланыштуу жумушчу топко бардык сунуштарын берип жатышыптыр. Алар учурда мэриянын кароосунда экен. Аларда бир катар жарандык активисттер азык-түлүктүн наркы күн санап көтөрүлүп жаткан чакта тарифтин жогорулашы өзгөчө калктын айрылуу катмарына олуттуу таасирин тийгизерин айтып чыгышууда. Темага кененирээк Дүйшөн Шаршенбеков токтолот. Бишкек шаардык кеңеши буга чейин коомдук транспорт чөйрөсүндө кабыл алган чечимдерине өзгөртүү киргизүү боюнча токтом долбоорун иштеп чыккандыгын айрым интернет басылмалары жазып чыккан болчу. Анда эл ташыган унаалардын түрүнө жараша жол кире акысын 3 сомдон 5 сомго көтөрүү жазылган. Интернет желелеринде тараган маалыматтардан кийин коомчулукта шаардык кеңештин депутаттарына карата сын пикирлер күчөдү. Анда кала тургундарынын көпчүлүгү жол кире акынын көтөрүлүшүнө каршы экендигин билдиришкен. Сунушталган бааны эл көтөрө албастыгын белгилешкен. Калктын жемесинен кийин Бишкек шаардык кеңешинин төрагасы Жаныбек Абиров Facebook баракчасы аркылуу кайрылуу жасап, акыны көтөрүү боюнча эч кандай токтом токулбагандыгын айтып, кымбаттатуу аракетин четке какты. В связи с этим мы не видели еще анализа регулятивного воздействия официально. Бааны көтөрүү боюнча жүргүзүлгөн анализдин жыйынтыгын биз көрө элекпиз. Коомдук транспорттогу жол кире тарифин жогорулатуу боюнча Бишкек шаардык кеңеши эч кандай токтом долбоорун даярдаган жок. Ар түрдүү тарифтер анын ичинде айтылып жаткан 11, 15, 13, 15 сомго кымбаттатуу боюнча тарап жаткан маалыматтар жалган. Азыркы тапта шаардык кеңештин депутаттары жана аппараты эч кандай документ даярдаган жок жана даяры келип түшкөн жок. Төрага шаардык кеңештин жыйынына эч кандай сунуш түшпөдү дегени менен аракеттеги депутаттар маселеге кийилиши албасы белгилүү. Себеби мөөнөтү бүтөрүнө жарым жыл калганда шаардык кеңештин эл өкүлдөрү ар кандай социалдык маселелерге байланыштуу чечимдерди кабыл албай турганы мыйзамда так көрсөтүлгөн. Ал арада буга чейин дал ушундай тариф жаатында иш алып барып жаткан мекемелер аралык жумушчу топко 3 сунуш келип түшкөнү белгилүү болду. Анын биринде муниципалдык транспортко жол кирени 11 сомго, кичи бустарга 15 сом сунушталса, экинчисинде автобус менен троллейбустарды 10 сом кылып, ал эми маршруттук таксилерди 12 сомго көтөрүү демилгеленген. Үчүнчү топко болсо учурдагы социалдык экономикалык кыйын кырдаалды эске алуу менен азыркы жол кире акыны сактап туруу зарыл деген сунушун берген. Ар бири өзүнүн кызыкчылыгын карап өзү айтат. Перевозчиктер мисалы өзүнүн кызыкчылыгын айтат. Водительдер болсо өзлөрүнүн кызыкчылыгын айтып атышат. Эми элдерди угуп атабыз. Ошол эле булактарынан, СМИ булактарынанбы, эми соцсеть булактарынанбы, ошолордун баарын таразалап, анан чечимге келишибиз керек да. Мен бүгүнкү күнгө айта албайм, 15 сомгобу же 19 сомго деп. Бул туура эмеску деп ойлойм. Бул биздин прерогатива эмес. Биз мындай маселени чече албайбыз. Жүргүнчүлөрдү ташуучулар ассоциациясы тарифке байланыштуу жумушчу топко бардык сунуштарды ал тургай күнүмдүк чыгымдарына чейин эсептеп берген. Алардын айтымында бир жүргүнчүнү ташуу орто эсеп менен 13 сомдон айланууда. Бирок мындай шартта айдоочулар бир да сом киреше таппай калмак. Ошол эле учурда компаниялар ортосунда линия талашып, айдоочу болуп ишке орношу өзүнчө эле азап деп айтылып жүрөт. Ассоциация берген сунуш учурда мэриянын кароосунда. Ал арада бир катар жарандык активисттер азык-түлүктүн наркы күн санап көтөрүлүп жаткан чакта тарифтин жогорулашы өзгөчө калктын аярлуу катмарына олуттуу таасирин тийгизерин айтып чыгышууда. 15 сом, 25 сом болсаң дагы жүрүшү келбети жана маршруткан ичиндеги ал акыбалы да өзгөрбөйт. 50 сом болсоңор да өзгөрбөйт. Же болбосо мисалы такси менен 120 сом, 150 сом менен жүрүп атабыз. Таксинин ичи жакшыбы? Ошол эле Яндекс, ошол эле чоң-чоң фирмалардын ичин карасаңыз, жыттап тим эле араң кускуң келип, араң жетесиң бир жерге. Шаар башкармалыгынын билдирүүсүнө караганда учурда күн сайын 1,5 миңдей маршруттук такси, 100 чукул автобус жана 125 троллейбус каттамга чыгат. Бул көрсөткүч жашоочулары 1,5 миллионго чукулдап калган калааны толук камсыз кылууга жетишпей келет. Өткөн айда маршруттук унаанын айдоочулары жол кирени кымбаттатууну талап кылып, иш ташташканда мурдагы мэр Балбак Төлөбаев алардын айтканына көнүп макулдугун билдирген. Ошонун негизинде сунуштарды иштеп чыгуу тапшырылган. Андан бери эки жолу кала башчысы алмашты. Азыркы мэр Бактыбек Кудайбергенов тарифти көтөрүүнү колдойбу же башка жолдорун издеп жатабы азырынча белгисиз. Позициясын билдире элек. Дүйшөн Шаршенбеков, Турган Ниязов, МТС.
Бишкек шаарында көп кабаттуу үйлөргө кирип, босогодо турган велосипедтерди уурдап кетип жүргөндөр кармалды. Бул тууралуу Октябрь райондук милициясынан билдиришти. Ага ылайык, шектүүлөр 24 октябрь күнү бир үйгө кирип, 12 жана 16 миң сомдук эки велосипедди уурдап кетишкен. Факты уурулук беренеси менен катталып, анын алкагында 15 жаштагы эки жана 21 жаштагы бир шектүү кармалышкан. Экөөнүн жашы жете элек болгондуктан эч жакка чыкпоо тил каты менен үйлөрүнө кое берилген. Кармалгандар уурдаган велосипед терде сатып өздөрүнүн кем каржысына чыгындап коюшканы белгиленген. Ошондой эле алардын жашаган жерин тинтүүдө алар буга чейин 8 велосипед уурдашканы аныкталган. Өлкөдө өткөн суткада коронавирустун жаңы 44 учуру катталды. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Ошондой эле бир күндө COVID-19 илдетинен каза болгондор катталган жок, бирок кече бул илдеттен 6 киши көз жумган болчу. Учурда стационарларда 409 бейтап дарылануда. Алардын ичинен 10 адамдын абалы канааттандыраарлык болсо, 275 орточо, 101 оор, ал эми 23 өтө оор абалда. Амбулатордук дарыланууда 322 бейтап бар. Эпидкырдаалдын курчушунан улам биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков өткөн ишемби жыйын өткөрүп бир нече тапшырмаларды берди. Ага ылайык, бейтапканаларда кошумча 3500 орун даярдалып, дарыканаларда керектүү дары-дармектердин баасы катуу көзөмөлдөнүп, аймактар зарыл болгон дарылар менен камсыздалышы шарт. Ошондой эле саламаттыкты сактоо жана социалдык өнөктүрүү министрлигине бир жуманын ичинде чукул планды иштеп чыгып, бир нече күндүн ичинде дарылардын жетишсиздиги, ооруканадагы орундарды даярдоо жана кошумча медициналык кызматкерлерди жумушка тартуу зарылдыгы айтылды. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.